Бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: ким Каф сүрөсүн окуса, Курани Каримде 114 сүрө бар, ошо сүрөнүн бирөөсүнүн аты Суратул Каф, Каф сүрөсү. Каф деп баягы пещера, люди пещеры деп коет го, эсиңиздердеби? Жума күнү окуйбуз го. Ким ушуну окуса, кыямат күнү кайсы жерден окудуңуз? Көк жарданбы? Ушул жерден Меккеге чейин нур болот экен. Каерге чейин? Меккеге чейин. Окуган жеринен тартып Меккеге чейин нур болот дейт. Буга кыямат күнү буга ушунчалык нур берилет экен. Анан жерге чейин эле эмес, ушул окуган жеринен Меккеге чейин. Эми Каф сүрөсүн толук окуган жоксуз, акыркы 10 аятын окуп койдуңуз. Сумма хаража даджал, эгерде даджал чыгып кала турган болсо, лам ядурруху, ошол адамга зыян жеткире албайт дейт. Каф сүрөсүнүн касиети ушундай: Алла Таалам даджалдын фитнасынан сактайт. Даджал — антихрист. Бул баардык пайгамбарлар өздөрүнүн үммөтүн эскерткен. Эң андай, бул аалам жаралгандан бери андай чоң фитна болгон эмес, болбойт дагы даджалдын фитнасындай. Бул кудайлыкка доо кылат, кудаймын деп чыгат даджал. Буну Иса пайгамбар өлтүрөт. Буну даджалдын келүүсү кыяматтын чоң белгилеринин бири. Андан кийин Иса пайгамбардын түшүүсү кыяматтын чоң белгилеринин бири. Даджалды өлтүрөт. Бизге буга ыйман. Даджалдын келгени, Иса пайгамбар түшүп өлтүргөнү, туугандар, бул мутаватир хадис. Бул бирөө ушуга ишенбесе, ыймандан ажырап калат. Ошо даджал фитнасынан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ар намаздан кийин салам берерден мурда төрт нерседен сурагыла паананы дейт эле. Пайгамбар айткан: тааввазу мин арба, төрт нерседен паана тилегиле. Я Алла, паана деген кандай? Сактанууну тилегиле. Я Алла, мени кабырдын азабынан сакта, дозоктун отунан сакта, өлүм жашоонун фитнасынан сакта, төртүнчүсү даджалдын жамандыгынан сакта. Мына пайгамбарыбыз үммөтүнө айтып койгон салам берерден мурда деп. Намаз окуйбуз го, салам берерден мурда: Аллахумма инни ауду бика мин адаби жаханнам ва мин адабил кабр ва мин фитнатил махья вал мамат ва мин шарри фитнатил масихи даджал. Мына Каф сүрөсүнүн акыркы 10 аятын окуп койсо, кийин даджал чыгып калды дейли мисалы, ошондо да даджал ага зыян жеткире албайт дейт. Окуп жүрүш керек деген сөз да. Ким даарат алып туруп мындай десе: субханака аллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илайк деди, эмне болот десе, кутиба фи рак сумма жу'ила фи таби фалам юксар ила яумил кияма. Бир баракка жазылат экен, мөөрдөнөт экен, кыямат күнгө чейин бузулбайт экен. Ушунусу, машалла, сакталат экен деген сөз да бул.